Ассаламу алейкум, биздин YouTube каналыбыздын катталуучулары. Бүгүнкү күндө дистанттык окуу уланып жатат. Бүгүн бизге соц тармактардан келген каттарга көңүл бура турган болсок, ал жерде өзүбүздүн жазган тексттерибизди, расписанияларыбызды мугалимдерге, окуучуларга жөнөткөндө телефон менен сүрөткө тартып жөнөтүп атабыз. Көп жакшы болбой калып атат, жакшы көрүнбөй калып атат. Ошону кантип сапаттуу кылып тарта алабыз деген суроолор болгон. Биз ошону бүгүн көрсөтүп бермекчибиз. Эгерде сиз өзүңүздүн ишиңизди, расписанияңызды Word программасында жасап аткан болсоңуз, расписанияны ушул жакта түзгөн болсоңуз, бул жерде кандай кыласыз? Таблица, бул жерде өзүңүздүн расписания жазылган, тарых, математика, кыргыз тил деген сыяктуу сиздин расписания жазылган. Бул жакта сиздин мындай болуп расписанияңыз жазылган. Сиз муну бул жерден копировать десеңиз, WhatsApp'тан өзүңүз жөнөтө турган адамга жөнөтсөңүз, мындай болуп кетет. Таблица көрүнбөй калат. Мен бул жерде сиздерге таблица менен иштөө боюнча деги эле эң ыңгайлуу болгон Excel программасын сунуштамакчымын. Excel'ге киресиздер. Бизде мына Excel'де даяр сабактардын жүгүртмөсүн түзүп койгонбуз. Бул карасаңыздар, мына 9 класс, 10 класс, 11 класс. Болжолдуу гана жөн гана түзүп койдук. Эми сиз кааласаңыз, мисалы мына 9 класстын расписаниясын жөнөткүңүз келип атат. 9 класстын класс жетекчисине. Анда кандай кыласыз? Же 9 класстын окуучуларына. Ушул жерден гана копировать этип аласыздар. WhatsApp'тан кирип туруп, бул жерге ставить дегенди басканыңызда ушул гана жердин сүрөтү чыгат. Мындай болуп кетет. Муну сиз кайра мындай кылып ачып көрө бересиз. Бул сүрөт болуп кете турган жолу түз, сапаты менен жакшы барат. Окуучулар, мугалимдер көргөнгө өтө ыңгайлуу болот. Урматтуу биздин YouTube каналыбыздын катталуучулары, баарыңыздарга ийгилик каалайм. Жашоонун рахатын сезип жашай бериңиздер.